Электр қуатына болған тариф, су мәселесі, Садыр Жапаровтың кезектегі маяге. Президент Садыр Жапаров, Хабар агенттігіне құрған кезектегі маягінде 1 майдан тарта электр қуатына болған тарифтің жоғарылашы, су мәселесіне байланышты ұзатылған сұрауларға жауап берді. 1 миллиард 200 миллион киловатт электр энергияны сатып келгеніміз жыл сайын. Чындық па? Чындық па шол? Факт па? Сіз бүтіңіз амен жауап берейін. Мен сұрадым мұшасын. Ошол уақытта біздің болған потребляниябыз 10 миллиардтың тегерегінде болчу. Сіз айтып атқан уақытта жана сатып атқан уақыттағы ова сатчыбыз. 2.14 центтен біз сатчыбыз электр энергия. Өзбекстанға, Тажикстанға, Қазақстанға. Бүгінгі күнде біздің өзі үстін қолданғанымыз 16 миллиард 200 миллион киловатт саат болды. Жылдан жылға өсу болады, Адахан Кимсабаевич. Ал электр энергияны шығару үшін біздің өзі үстін бүгінгі күнге іштеп атқан гестервистен полный мощностьы ошол 15 миллиардтан ашып шығара албайды. Мына ушинтип айтыңыз анда. Мен сиздің сұрағыңызға жауап кылып айтып атам. Мен аны сұрасам, жақсы білем, қайсы уақытта су аз болған, қайсы уақытта көп болған. Мен сұрасам, ушул айтпайсыз. Электр энергияны сатқанбыз, аның барын білем. Сіз де жақсы білесіз. Білсеңіз ушинтип айтыңыз. Біз ал мезгілде керек болса электр энергияны біреуден жалдырап сұрап албаймыз. Мен сіздің сұрағыңызды күтіп тұрғаннан жауап беріп атам да. Мен сіздің сұрағыңызға жауап беріп атам. Сіз сұрау беріп атасыз да, ұққыңыз келмей атам. Менің сіздің ұққанды да кішіне өмет қойыңыз да, сіз сұрау беріп атпайсыз. Жоғарғы кеңештегі талқуда энергетика министрі бүгінгі күнде су, электр қуаты бойынша товар алмашу саясаты жүріп жатқанын айтты. Ошоны депутат Адахан Мадумаров суыны ресурс қатары қабыл алып, суыны сатпайсыңар ба деген сұрауын қойды. Шынайы эле суыны товар қатары сатуға болбайбы? Суыны товар қатары сатуға да уақыт келеді. Азыр бұда суыны товар қатары қабыл алу бойынша мәселе қаралып жатады. Қабыл алынса, анан сатабыз да. Мадумаровтың болса теле эле сайрайды, қолынан еш нәрсе келбейді. Бишкекте тұрып, телеменен Москваның көчелерін таптаза қылып, шыпырып қояды. 33 жылдан бері депутат болып, чоң саясатта жүрет. Ошончолук эле акылдуу болсо, сууну товар деп, аны сатуу боюнча бир барак мыйзам жазып, киргизип койбойт беле. Ошончолук мекенчил экени чын болуп, элине, мекенине күйсө, буга кайрылып көрбөйт беле. Кимди болбосун, ажылдап беттен алат, акыл үйрөтөт, жооп берейин деген министрлерди кагып селкип сүйлөтпөйт. Кыскасы, ал киши жамандык, кемчилик эле издегенди адат кылып алыптыр. Адам деген кичине жакшы ниетте болуп, алдыга жылууга умтулуш керек куакыры. Министр мырза, сиз сунуш айтыңызчы, кандай иштейин, ушул кризистен кантип алып чыгайын, кантип реконструкция кылайын десе, эч бир сунуш айта албай какап калды. Аз уурдаш керек дейт. Бул сөздү 5-нчи класстагы баласы деле айта алат. Азыр мурдагыдай уурлук жок. Ошол үчүн карызы 3 жылдан бери 137 миллиард сомдон бир тыйын өйдө көтөрүлбөй турат. Кудай буйруса, бул карыздарынан да кутултабыз. Уакыт керек. Албетте уурулукту 100% жок кылып салдык дегенден алысмын. Майда чүйдө уурулуктар кармалып жатат. Камап кайра төктүрүп жатабыз. Мурдагыдай системалык уурулук жок. Эгер кимдир бирөөлөр уурдап жатканын билсеңер, ачыкка чыгарып берсеңер, андай иштер бизге чоң жардам болот. Эл өзү да энергетика системасындагы уурулукка каршы күрөшүш керек. Көп түкүрсө көл болот дейт. Ким уурдаса, ал өзүнүн небере чөбөрөсүнүн ырыскысын уурдаган болот. Мынакей, электр кубатына болгон тариф 1 майдан тарта көтөрүлүп жатат. Айрым эл өкүлдөрү тарифтин көтөрүлүшүн дагы сындап, буга чейинки президенттер да тариф көтөрөбүз дегенде эл толкуганын айтып киришти. Буга кандай комментарий берет элеңиз? Жөнөкөй тили менен түшүндүрүп бергенге аракет кылайын. Албетте тарифти көтөрбөстөн башыбызды оорутпайлы, элге жаман көрүнмөйлү деп мурдатан келе жаткан иштерди уланта берсек деле болмок. Бирок биз мурдатан келе жаткан туура эмес иштерди уланта берсек, кыргыз элинин мамлекеттин кусуру урат. Энергетика системабыз 10-15 жылдан кийин биротоло талкаланып жок болуп кетет. Бүгүнкү күндө энергетика тармагыбыздын карызы 137 миллиард сомду түзөт. Бул эмне болгон карыз деген суроо туулат. Бүгүнкү күндө өндүрүлүп жаткан электр кубатынын 1 киловатт саатынын өздүк баасы 2 сом 38 тыйынды түзөт. Кимдир бирөө гестерден чыккан өздүк баа менен салыштырып, бул өздүк нарк туура эмес деп ойлошу мүмкүн. Ооба,
Гестерден чыккан өздүк баа бул баадан төмөн. Бирок ошол гестерден чыккан өздүк баа менен түздөн түз башка чыгымдары жок эле түптүз элге жетип калбайт да. Ортодо чыгымдар бар. Мисалы энергетиктердин эмгек акылары, сатылып алынып жаткан жаңы тетиктер, зымдар, мамычалар, телөгө кеткен чыгымдар, көмүр, мазут, импорттоп алып келген электр энергия. Техникалык жоготуулардын баары биригип өздүк баага кошулат. Ошол үчүн өздүк баа 2 сом 38 тыйынга чыгып атат. Биз болсо бүгүнкү күндө 1 кВт электр кубатын 0,177 тыйыннан сатып келебиз. Ортодогу айырма энергетиктердин мойнуна илинген карыз болуп чогулуп жатат. Муна дистиги бар каалаган жарандарыбыз болобу же депутаттардан турган комиссия болобу текшерип чыкса болот. Толук укугу бар. Бизде баары ачык. Өз көзүңөр менен көрөсүңөр. Ооба, мага чейинки президенттер дагы тарифти көтөргөнгө аракет кылышкан. Бирок эл толкуп кетет деп коркушуп, тарифти көтөрбөй, жыл сайын энергетика системасы улам тереңдеп карызга батып олтуруп, 2020 жылга чейинки карыз 137 миллиард сомду түзүптүр. Мындан сырткары кышкы мезгилде 3 миллиард киловатт-саат электроэнергияны кошууна өлкөлөрдөн импорт кылабыз. Өзүбүздөн чыккан электр кубаты кыш мезгилинде өзүбүздөн керектөөбүзгө жетпейт. 2020 жылга чейин 3 миллиард киловатт-саат электроэнергияны Казакстан менен Өзбекстандан 5 сомго чейин накталай акчага сатып алып, 0,177 тыйындан элге берип жүргөн экенбиз. Ортодогу айырма энергетиктердин карызынын үстүнө карыз болуп, 137 миллиард сомго чыгышынын бир себеби ушул. Албетте система түзүп алышып, орлук кылгандан көбөйгөн карыздар да кошул ташыл болгон. Мен келгенде кандай кылдым? Кошуналардан кыштын күнү накталай акчага электр кубатын сатып алган жокмун. Кышта бизге электр кубатын бересиңер. Жайда силерге суу агызганда генератор алкылуу агызам. Ошондон чыккан электроэнергия менен кайра кайтарамыз деп, сууну генератор аркылуу агызып, электроэнергиясын кайтарып коюп атабыз. Бүгүнкү күнү мына ушундай шарт менен иштеп жатабыз. Мурда болсо сууну жөн эле буш агызып берчү экенбиз. Анткени генератор аркылуу агызалы десек, жайдын күнү анча көлөмдөгү электроэнергия эч кимге керек эмес. Биздин өзүбүзгө да анча көлөмдүн кереги жок. Азыр башымды оорутуп эмне кылам? Менен кийин эмне болсо ошол болсун деп тарифти көтөрбөстөн мурдагыдай иштей берсем деле болот. Менин президенттик мөөнөтүм жапжашынакай эле өтүп кетет. Бирок анда 10-15 жылдан кийин энергетика системабыз таптакыр өтөт. Дизель генераторлор менен олтуруп калабыз. Мен чет өлкөгө тагыраагы Кипрде жашаганымда көргөм. Өлкө электр кубатын дизель генераторлор менен камсыз кылат экен. Дизель генераторлордон чыккан энергиянын 1 кВт-саатынын өздүк баасын жакшы билесиздер. 501 750 кВт чейин 13 сом 29 тыйыннан болот. Ал эми 1000 кВт-сааттан көрө колонсо 18,2 тыйындан кем болбойт. Эгер кимдир бирөөлөр 23 тыйын үчүн көтөрүлөбүз деген болсо, анда аларды келечекте энергетика системасы талкаланып жок болуп кетсин деген адамдар деп билебиз. Башкача айтууга мүмкүн эмес. Тарифтерди 23 тыйынга көтөргөнүбүз эле болбосо, баары мурдагыдай калды. Тоолуу райондордо чектөө жок. Аз камсыз болгон 112 000 үй бүлөгө 50 тыйын бойдон калды. 50 тыйын айырманы өкмөт көтөрөбүз.